Биринчи жолу Кыргызстанда Ниса коомдук фонду жана Подиум Люкс Кыргызстан мода журналы тартуулайт. Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин жана Ысык-Көл облустук администрациясынын колдоосу менен биринчи эл аралык көчмөндөр модасы Ысык-Көл 2019 фестивалына чакырат. 20-21 август Бостерия эле Дордойномат амфитеатрында дүйнөнү дүңгүрөткөн мода дүйнөсүнүн чеберлери Кыргызстанда, Россия, Бурятия, Монголия, Калмыкия, Якутия, Корея, Индия, Казахстан, Иран, Өзбекстан, Таджикстан, Түркмөнстан, Кипр, Азербайджан, Кытай жана Кыргызстан. 20-21 август Ысык-Көл облусу Бостерия эле Дордойномат амфитеатрында 18:00 башталат. Кыргызстандын белгилүү эстрада жылдыздары менен биргеликте көчмөндөр модасы шоу фестивалынан күтөбүз. Сурап билүү телефондору 0706-235-237 0552-32-52-33.